Борбор калаадагы кайрымдуулукка муктаж жарандарга айрым жеке ишкерлер кайдыгер карабай жыл сайын ар тараптуу колдоо көрсөтүп келет. Мындай кайрымдуулук иши бул жылы да уланып, кеминде 350 үй бүлөгө тамак аш, азык-түлүк жагынан жардам көрсөтүлдү. Жыл деле ороз айтыда, курбан айтта 400-500 кишиге жардам берет окшойт. Өзүм эсебим бойт. Может, мундан да көптүр. Ыраазычылыгымды билдирем. Ушул компаниянын директору Имамидин Ташев балабызга чоң рахмат айтам. Иш-чарага көз азиздер, карылар үйүнөн келген ата-энелер жана ата-энесиз калган балдар, ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар чакырылган. Алардын тизмеси өлкөдөгү кайрымдуулук фонддор тарабынан тандалып алынган. Алардын бири Саида Яншанло. Ал мындай жардамды 3-чи ирет алууда. Курманайт у нас тоже. Бул эле эмес, Курманайт майрамында дагы 5 килограмм эт берип майрамыбыз менен куттуктап келет. КЖ Групп компаниясынын президентинен быйыл 3 жолу алуудамын. Там уже раздача мяса. Кайрымдуулук иштерди байма-бай уюштуруп келген Имамидин Ташев мындай колдоого муктаж жарандардын саны жыл сайын өсүп жатканын айтат. Мындан улам иш-чараны бир эле Борбор кала менен чектебей, республиканын башка аймактарына да өткөрүп келет. Шартка байланыштуу кайрылгандардын саны өтө эле көп. Былтыр биз Ош жакта да, Ош жергесинде да кылган болчук. Быйыл Ош жергесиге жетишкенге жетишпей атабыз. Себебинде бияктагы үй бүлөлөрдүн саны көбөйүп баратат. Ороз айында колунда бар адамдар масштабдуу деңгээлде кайрымдуулук иш-чара өткөрүү менен чектелбей, ар бир адам колдон келген жардамын көрсөтүүгө болот. Айжамал Бакытбек кызы, Арген Молдалиев, 5 канал.